Аала Мажары эл аралык сулуулук сынагына катыша турган кыздар мындан ары финалда купальник кийип чыкпайт. Аталган сынактын уюштуруучулары купальник кийип чыгуу эрежесин алып салды. Бул тууралуу чет элдик маалымат булактары жазып чыкты. Маалым болгондой, долбордун башкы продюсери жана Калыстар тобунун төрагасы Леонид Хромов социалдык тармактардын бирине: адамдын сулуулугу ички дүйнөсүнө жашырылган. Кыздар келечекте төрөп эне болот. Ошондуктан коомчулуктун алдына жарым жылагач болуп чыгуусун этикага туура келбейт деп эсептейм, деп билдирген. Аала Мажары эл аралык сулуулук сынагына катыша турган кыздар купальник кийип чыгуунун ордуна элге өз өнөрлөрүн тартуулашат. Айта кетсек, Аала Мажары 2017 эл аралык сулуулук сынагына кыргыз мамлекетинин атынан Алина Флорова аттуу айым катышкан. Ал эми аталган сулуулук сынагы ушул жылдын октябрь айында Орусиянын Москва шаарында өткөрүлөт.